Салам алейкум, достор! Бүгүн биз досубуз Адилеттин туулган күнү, ошого биз тамашалуу пранк тарткантабыз. Бул жакта досубуз Руслан, аяшыбыз Акжола. Ассаламу алейкум. Тынчтык жана мен ошо даярдык менен баратабыз. Жакшы, буюрса, бүгүнкү күнүбүз көңүлдүү өтсүн, ийгиликтүү болуп кетсин. Адилет досубуздун дагы бир жолу туулган күнү менен куттуктайлы. Бар болсун, өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, жүзүнөн жылмай кетпей жүрө берсин. Ушу досторубуздун арасында бүгүн ушу досубузду тамашага салалы деп, ушун жалпы жаамат, коллектив менен кетип баратабыз. Ийгиликтүү болуп кетсе, буюрса, биздин шоуну, пранкты YouTube каналынан, интернет баракчаларынан көрүп алсаңыздар болот. Ийгилик, досторум, силерге. Ийгилик баарыбыздарга буюрса. Эми, Адилет, эми карман макулбу? Эми жакшы пранк болот буюрса, аракет кылабыз. Get out my head and into the bed, girl. 'Cause you don't know, plotting out the fantasy. Hey, baby girl, and it's you are the key. Yo, because I then, from you looking at me, I girl, me see say you want me. When you gonna give Биякта актер. it to me? 'Cause your body enticing me, making me want it. When you gonna give Операторлар арасы. Аяшка даярдап берип атат. Up, get up, 'cause I wanna be the man that's really gonna up it up. I'ma it up and rock it up there. So what is up, yeah, you know you got the vibe. In me, I to develop and I swell up and double up, yeah. Так, мына биз азыр чалгантабыз Адилеттин өзүнө. Биякта ошо актерубуз, мынакей, кичинекей балабыз, актриса экөөбүз гудок кетип атат азыр. Your body enticing me, making me want it. When you gonna give it to me? Алло, Ади. Де, мен сен жака бара албай калдым. Жеңиңдин жумушуна эле келбейсиңби? Ана зататакты да ошол жактан алып кет. Жеңген. Кайсы жерде эле? Так, Молодая гвардия, Токтогул. Молодая гвардия, Токтогул. Такси менен эле келе калсаң, төлөп берем. Хорошо, азыр барып тип кетейин сизге анда. А, ладно, ылдамыраак только. Хорошо. Давай. Мынакей. Такси менен кетип аттым, э? Жок, келе берсин анан, мен алып. Все, мынакей, даярданабыз, чакырып алдык. Эми буюрса, келсе, эми жакшыраак. Кайда моякта эле жашайт. Сени тааныйт да, сен чыкпайт. Ошо. Моякта эле эшикке чыкпайт. Эшикке чыкпай эле ошо эми. Биринчи келгенде эле экөөң урушуп кетти эле. Кел, отур деп экөөң. Ооба, экөөң урушуп кетти эле. Жок, бияк менен эле урушуп кетесиңер да. Биринчи экөөң келип сүйлөшүп, анан кел, отур деп сүйлөшүп, анан сен бизден Менин келинчегим атын да атайын. Ошо. Атын эмне деп коюш? Эй, жаным, атың эмне деп коет. Ширин урушкуна келбей турбайбы? Урушайын десең эле. Асын көрүп, сонун алып. А мен ошондо кызганып анан. Жок, келе электе кызгана баштадым бирок. Неме кылайын, биринчичи келет да, кел, экөөң отуруп эле, анан кел, Адилет, отур, сен программаларыңды эмете эле, кандай кылабыз, бул акчаны негизи арзаныраак кыл дегенде эле, сен биринчи сүйлөшүп туруп эле акчаны айтпай туруптурчу деген, сен турчу деп эле экөөң ошентип эле урушуп кетти. Акчаны айтпай туруптурчу, эми жакшы алып барат деген, өзүң сүйлөшчү анда деп, сен нары басып кетип туруп элечи, сен сүйлөш анда мындай эле басканда, сен бирдемкелерди айтасыз, баягы Бурулуп алып. Тойду алып барган менен да адети көп жок деп. Байке, мен сиз менен урушайын деп, жаман оюмда келген жокмун. Мындай болорун билгенде мен келбейт болчумун сизге. Отурчу, отурчу. Жок, эми сиз эми урушуп атпайсызбы азыр? Же иштешпей эле кой эми. Же баскандан бери тамадасың же кандай? Коюңузчу эми, үй бүлө болгондой эми. Мен эмне кылдым, байке, сизге? Жок, сен алып барсаң алып бар, алып барбасаң, мындай нормально сүйлөчү. Кел, отур. Мына могу менин балам. Мындан кийинкиси. А, салам алейкум. Тиги калды, тиги калды. Сейчас. Ооба, телефон болсо эле болду. Саламатсызбы? А, менин келинчегим. А, жакшы. Аты Ширин. Так, силер кайсы тойдон көрдүңүздөр эле меникин? Ошол интересно да, кайсы кыз узатуу кийинки кайсы ресторан эле? Менин келинчегим сени көрүптүр. Ожо сени жагы мактап эле, сени жакшы алып барат деп эле, жакшы алып барат деп эле болбойт. Жок, ошо биринчи кыз узатуу кайсы, кимдикин? Мындай да, мисалы, клиентке жараша алып барабыз. Мисалы, силер баягы сыйлуу коноктор келет деп атпайсыңарбы. Если аябай сыйлуу, уважаемый болсо, анда серьезный, спокойный, грамотный алып барыш керек да. Если Сыйлуу да конокторубуз бар, досторубуз бар, шаңдуу турган. Сыйлуу да конокторубуз бар дегендейчи. Топ ошого жараша эле алып барабызсың. Сиордо 300 киши керек болду эле да. А, да. Так, анда силер более шаңыраак эле кылышым керек, шаңыраак эле. Ошондой эле, эч кандай өзгөчөлүк жок ошондо. Мындай кылалы, сиздерге Бурул Раймалиева деген ырчы бар. А, билебиз. Ошол кезде ошону сүйлөшөлү, 5000 сомго сойшон андан кечээ. Алго, ал жакшы да айткан, 5000 сом болсо, 5000 сом болсо. Сен өзүң канча деп атасың, канча алып барасың, ошону айтчы. Биякта ресторандагы кичине мындай эмерээк ресторан болду. Престижныйраак. Престижныйраак, конечно. Билем аякты. Анан аяка сомубуздун баарын аяка урдук. Бүткө иштеп тапкан акчабыздычы. 300 долларын сен көтөрө аласыңбы? Анан сен потолокту теппей айт. 300 долларын сен көтөрө аласыңбы? Я келинчегим да сени мактады. А так 300 доллар. Ашыргызсаң эле тамаданын башына тиет. Толуп турат. Толуп турат, туурабы? Толуп турат. Достор бар, тамада ырдап жүргөн балдар бар. Анан Мисалы, жана баарын айтып турдум, кайра башынан эле. Анан келинчегим эле сени мактап атат. Анан ошого жараша алып барып берсең жакшы. Ой, аракет кыл. Мен эми баягы мактанбайм, мен ушундай алып барам дебейм, просто эл деле көрөт, эл билет, элде деле көргөн экен, только ушу жактырган. Башынан эле айтып туруп, кайра эле башынан сүйлөшүп баштайм ушундай да. Той берген киши ошондой болот. Кандай? Негизи ушундайсың, вечно недовольныйсың да. Жок, нормально болот. Эртеден бери айтып атам го, эмне жөнүндө болуп атканын, эмне экенин, отзывдарын көрсөттүм, дагы эмне керек эми сага? Мен өзүм ырдайм, поющий. Мисалы, мен алып барып атканда көп деле ырчыны чыгарып, вокруг болбой эле койсоңуз болот. Мен өзүм ырдап деле өткөрө берем. Главное, жана башында баланы кичине киргизип берген керек. Бурул Раймалиеваны иштеп берели, 5000. Анан андан кийин дагы эмне керек силерге? Видеокамера тартып турасыздар, видеокамера. Ооба. Сөзсүз. Сөзсүз. Ошончо болуп аткандан кийин видеокамераны основной мындай да, если чисто аябай жакшы чыкса, жакшы тарттырам десеңиздер, баасы ошондой болуп чыга берет. Конечно, жакшы тарттырабыздар, анан ким эле той берип атып, анан Жок, мисалы, жакшы тартып жаман тарттырам десең. Жакшы тарттырып атканда мындай жолу бар да, байке, жанагындай петличка деп коет, эмне, ушундай эме менен тиги пультка сайып коет. Жана шум болот го эми, баягы ичкен киши эс алат, аркы болот, шум болот, ызы чуу болот тойдо. Ошонун баары камерага угулбайт. Петличканы сайганда только микрофондо мен эмнени сүйлөсөм, микрофондо гана нерсе угулат. Бияк микрофондо эмнени сүйлөсө, ошол эле угулат, а сырттагы ызы чуу угулбайт да. Если аны жалдайм десеңиздер, жалдап койсоңуздар болот. Жок, обычный эле болсун. А канча турат? Где то 2000 тегерегине кошуп берет, видеокамерадан тышкары. 2000. 2000 тегерегине кошуп берет да. Видеокамера канча? Видеокамераны кечки той минимум айтсам, 3000 көтөрүш, андан өйдөсү. Беш ошондо 5000 болот. 5000 болот. Если бир камераны жалдасаңыздар, 5000 болот, жана эмеси менен. Анан сен камера досторуң барбы, ошолор тартып Бар да. сүйлөшүп ичинде? Бүт бар да ошо, мен сиздерге Же сен айтканың боюнча эле Жок, тааныш. Жок, өзүбүз да издеп, ошондой камера бар экен деп, анан да издейбизби? Мен таап берем аны сизге. А, болду. Переживать этпеңиз, аны мен таап берем. Просто сизге баасын айтып коеюн. 5000 сом берсеңиз, ошо жана эмесин үй менен жаздырып, жасаттырып берейин. Бирок только бир эле камера чыгат. Если эки камера менен тартып турам десеңиздер, анда дальше 3000 кошосуңар. 5000ден үстүнө 3000 кошосуңар. Эки камера эми көп кишиге лучше болот. Анткени себеби бирөө мага иштейт, бирөө элге иштейт. Бирөө элди карап, элди тартып, элди алып берет, бирөөсү мени тартып берет. Если эми бир аз тыйыныбыз анча болбой атты эле десеңиздер, бир эле камераны кое берип салыңыздар. Бир камера менен эки камераны кылып жасап берейин, тиякты да, миякты дагы алып жасап берейин. Но эми 250 кишиге прям жетишпей калат да, анча мынча жетишпей калат. Эки камера алсаңыздар, жетишип кенен тартат да. Ошо камераңар эле 8000 болот. Ооба, нормальный эле да. 8000. Башка тамадалар менен иштешсеңер, 15 000, 20 000 камера. Ошондо сен арзандаганың арзан. Арзаны 8000. Андан интерес кылып көрүңүз. Если меникинен арзан тапсаңыз, ала бериңиз. Меникинен арзан тапсаңыз, ала бериңиз. Бирок кайсы студия экенин мага айтсаңыз, мен студияныкын бүт баарын билем, кайсы студия кандай тартат. Жакшы студия болсо, байке, сонун сүйлөшүп ала бериңиз деп. Начар болсо, эми өзүңүз билесиз. Бирок мениканыкынан күчтүү болчу деп айтам. Бурул Раймалиеваны 5000ге сүйлөшөлү, видеокамераңар 8000. Бурул Раймалиева деген жанагы Раймалы менен Бегимайдын айтышын уктуңуз беле? По-моему, таластык ырчылар да. Сонун. Белгилүү эле ырчылар. Да. Анкей Раймалиева да. Ошо и Раймалиевалар. Раймалиевалар деген төрт бир тууган, төртөө тең ырдайт. Ошонун бирөөсүн сүйлөшүп киргизебиз да. Анын ыры жакшы действительно. Дагы кимдер? Айтайын, мен, мне кажется, ойлоп атам да, башка кыздын деле кереги жок. Лучше Раймалиеваны сүйлөшүп коюңуздар, киргизсин, бир эки ырын ырдап берсин, кетирип салабыз. Калганын мен өзүм ырдайм, элдин арасынан коноктордон ырдашат. Дагы жаштардан коюш керек да, бирөө эле ырдап кетип. Конечно. Бар бийчилер, бийчилердин 4000гө сүйлөшүп бере алам. Эң если жанагындай эмеси, конкурсу менен кылып бергиле десеңер, 8000 сом болот. Ал бийчилер келип келет, бийчилер жөн эле бийлеп кетип калат го. Алар андай кылып бийлебейт да, келип, как положено, бийлебешет, бирок өзүнүн Азыр сүйлөштүрчү. Ооба, өзүнүн жанагындай, мисалы, конокторго сегиз бийчи кыз келсе, сегиз конок чакырып берем мен. Анан сегиз конокту баягы тигини тууратып, муну тууратып, бийдин атын бирдеке деп коет, иши кылса, оюн да. Ал бийчилердики оюн болуп кетет. Если кааласаңыздар, ошону жалдасаңыздар болот. Технофан деген бар, 5000 сом болот, аны жалдасаңыздар болот. Эми тойго, мисалы, шикарный бериш үчүн акча кете берет, акча кире берет, но Ошонун баарын эле айтып атам, кайра эле башынан түшүп атпайбы, кайра эле башынан түшүп. Вот переживать эткен. Жана баарын түшүндүрүп бердим, азыр кайра эле башынан түшүп. Эми мага канча, 500 доллар десем деле эме болуп калат, 300 доллар деп берейин, болобу? Мен макулмун баарына, эмне деп атат? Байке, сиздин атыңыз ким? Мен сиздин атыңызды сурабай эле. Майрамбек. Майрамбек, Адилет. Анан кандай кылайын деген ойдосуздар? 300 долларга түшүрүп берели, негизи 500 долларга алып. 500, 600. Сен жанагы 2000 сом. Выездке 700. Сен анан алып барасыңбы, анан ошончо кишинин арасынан уят кылып? Эми билбейм, эми алып барып эле жүрөсүң. Биз деле көп эле тойго барып жүрөбүз. Анан баягы тамадалар деле баягы мындай чоң эле биз куратты же анан Ооба, мен болчу эле. Анан сен жаш да, жаш да бала экенсиң анан. Мен Кандай башынан түшө Жок, бересиң? мен сага Кандай? жана эле баарын айтып бербедим, кайра башынан эмне түшүп атасың эми? Жок, урушпаңыздар, тамада аябай көп, кааласаңыздар дагы караңыз. Конечно, тамада көп, тамада көп. Кандай кереги жок, кандай кереги жок? Жок, мен сүйлөштүм эртең менен, мен отзывдарын баарын көргөм, кереги жок. Сүйлөшүп турсуң, жаңы эле келатканда сенин номеруңду сурады. Жок, мен ошо Менин жумушума келсе, менин номеримди. Сиз айтпадыңыз беле, келинчегиң? Андай мен айтпадым беле мен сени, мен айтпадым беле мен сени, эй? Жок, андайын айткан жоксуз, байке. Мен ошол жака баратам дебедим беле, мен да өзүм болом дебедим беле? Жок, сиз антип айткан жоксуз да. Андан кийин айтпадыңызбы: Мен өзүм сага бара албай калдым, келинчегим Молодая гвардия Токтогуловада жумуш, ошол жерде, барып жеңеңден задаток алып кетчи дебедиңизби? Анан мейли деп мен ошо менен. Жок, сен алып барсаң алып бар, алып барбасаң, мындай нормально сүйлөшчү. Кечирип коюңуз. Кандай кечирип коюңуз? Алып барбай калдыңбы ошондо? Жок, эми сиз эми урушуп атпайсызбы эми азыр. Эми сиз ушинтип урушуп атсаңыз, сиз экөөбүз эртең кантип иштешебиз? Жок, иштешпей эле кой эми, иштешпей эле кой. Кандай иштешпей эле кой? Мен Сен экөөң иштешкиле. Иштешем. Туура. Жок. Экөөң иштешкиле. Анда тойго вообще эле келбей эле койсо, макул. Кандай келбей эле кой? Келбей эле кой. Кандай? Менин баламдын тою болуп атса, мен кантип келбей Мен деле коем? баламдын тою. Атасы жок деп той бер сен анда. Решать эте албайм. Коюңуздар эми, урушпаңыздар. Мен эми баягы жаман деле оюм жок да, байке, бизде деген заказ. Жок, мен азыр телефон номерлары бар мендечи, сен деле тааныйт болушуң керек. Ким? Сүрөттөрүн көргөзөйүн. Көргөзсөңүз. Анан а дейсиң да ошондочу. Мейли, мейли. Эми мисалы, тамада көп, байке, айтып атат. Тамада аябай көп. Тандасаңыздар. Жок, алып барсаң, нормально алып бар. Жо, мен айтып атпадымбы, болду, решение болду, Адилет болот и все. Сен жумушка келишип атам деп атканда кетпейсиңби? Жок, кетем мен азырчы. Сиз, Майрамбек байке, мындай кылыңыз. Жок, мен кете берейинби? Жок. Экөөң шашпай сүйлөшүп аласыңар анда. Жок, байке, мен Мен сиз ошо менен сүйлөшөм. как конок катары эле барайын ошондо. Жок, мен сиз менен сүйлөшөм. Анткени сиздин Жеңең менен сүйлөш. Мен ошол күнү эле жакшынакай кийинип алып эле, ошол күнү тойго барайын. Байке. Сен менен эле сүйлөшөм деп атпайбы? Сен менен эле сүйлөшөм деп атпайбы? Эми коюңузчу, эми үй бүлө болгондо эми. Мен Адилет деген мен каяктык экен дедим, Нарындык экен дедим. Жок, жана бир туугандай кылып иште. Ой, Нарындамын мен. Баарыбыз эле Нарында. Эми башка жок дегенде, башка тамада алгыча ичине сен иштеп калсың деп атам мен элечи. Сиздер мындай Же сен кандай, өтө эле тамада болуп туруп элдиң же кандай? Же баскандан бери эле тамадасың же кандай? Иә. Мен эмне кылдым, байке, сизге? Эмне болду сага? Жок, кандай, эмне болду? Жок, эмне болду? Жакшынакай чечишсе, чечишип алып кетели. Жакшынакай эле. Жок, эми, байке, мен эчтеке деген жокмун да сизге. Сиз урушуп атпайсызбы өзүңүз? Мен урушайын деп деле жаман ой менен келген жокмун, байке, эми баягы той. Жана сен менин номеримди сурап койдуң, ошондон башталды да. Силер эртең менен мен жок, мени сүйлөштүңөр эле, эмнеге сенин номериңди сурап депчи. Жок, ал Ошондон мен кийин мына ошондой Петр сүйлөп атат да. Жок, анан азыр келатканымда дагы жакып, че-то жакпай калды сүйлөгөнүмчү. Жок, эми сиз өзүңүз ошентип айттыңыз, анан мен аны ойлогон жокмун да, сиздин мындай кызганчак экениңизди билгенде. Кандай кызганчак экениңди? Жок, эми сиз азыр айтып атпайсызбы? Кызганып атпайсыңбы, эмне кылып атасың? Сиз просто өзүңүз айтпадыңызбы, жеңең бар тиерде, жеңеңден барып задаток алып кетеличи, мен бара албайм дегенден мен сизге чалдым да: «Байке, жеңем номерин берип коюңузчу анда, жеңем номеринин аягы кандай эле, мен ошол жеңеге бараттым эле», — десем, мен бияка келдим деп ошентип калбадыңызбы? А мейли, а Анан тойдон дагы көрүп, анан ошо сүйлөшүп, бийлеп. Байке, жөнүңүзчү. Задаток берейин мен сага. Жөнүңүзчү, байке. Задаток берейин, жүрсөңүзчү, задаток берейин. Канча керек сага задаток, канча керек азыр, канча керек болуп атат сага? Каалаганыңды берейин. Жок, байке, андай эмес, эми мен сизге жаман ой менен келген жерим жок. Жумушта эмне деп эле атасың сен? Постоянно ушундайсың да. Кандай постоянно ушундайсың, кандай постоянно? Эмне Адилетке асылып атасың, эмне, эмне асылып атасың? Эмне болот экен асылып атсам? Жок, кандайча эмне болот? Мен асылып атам. Жок, эмнеге асылып атасың? Мен сага жаман айтпадым да. Сен унчукпай турсаң. Кандай унчукпай? Акыркы эми клиенттердин көзүнчө урушпайм. Жок, постоянно ушундай да эмнеже болчу. Үйгө барып чечтим. Үйдөн деле ушул да, үйдөн деле ушул. Сүйлөштүк эле, мына баардыгын көзүңөрчө, мына нормально сүйлөштүк. Силерден да мына кыздар да айтышты, Адилет жакшы отзывдар көргөнбүз деп. И деп туруп, азыр келгенден кийин эмне деп атасың эми? Анда Сен же мындай кыздардын эле кылабыз. өтө сүймөнчүлүгү болуп эле. Жок, эми Кыздар менен эле байке. сүйлөшөсүңбү? Жок, байке, андай эмес. Мен мисалы антип деле айткан жерим жок да. Кыздар менен сүйлөшпөйм мен, баардыгы менен эле. Мен айтып атпаймынбы, сүйлөшсөк, сиз менен сүйлөшөйүн, байке, деп. Мен сиз эми баягы сен мен менен сүйлөшүп атпайсыңбы дегенден кийин, мен эмейин дедим. Мен сиз менен сүйлөшүп атам, значит, сиз менен сүйлөшөм. Эже жана бир жолу чалган, ушундай ушундай тамада керек болчу, ушундай ушундай. Эртең А мен толком айткан жок мага. чалып сүйлөшөбүз. Адилет, Адилет деп эле инстаграмдан эле чыгып калды сен элечи. Ушундай эле кыйын эле бала бар Жок, экен. негизи, байке, эме да, той клиенттер бергенде постоянно инстаграмдан карайт, ютубтан карайт, баарын көрөт, интерес кылып эме. Мен карабай эле таап келем мен азырчы. Сен эми караңгы адамсың да, конечно, интернет. Кандай караңгы адамсың? Интернетте разбирать этпесең, каяктан карап? Же ошондой эле звездасың сен? Жок эми, байке. Кочкордун каяктан болдуң? Кочкордон болом, Ара Көлдөн болом. Ара Көлдөн болсоң, жакшы анда. Анан сен мындай нормальныйраак, өтө шустрыйланбай эле сүйлөбөйсүң мына. Доллар менен сүйлөйсүң го сен. Анан эмне кылам эми, байке, жумушта. Только доллар менен эсептешесиңер силер. Эми ошо долларды деле акча менен айтып коеюн, 25 000 деп. Сен 25 000 деп айтпайсың анын башын, доллар деп элечи. Еврого да айлантып ийбейсиң сени. Мени да инстаграмдан карасаң, эй. Мени да инстаграмдан карасаң, мен эмне жумуш кыларымды, каякта иштеримди, же кимдер менен жүрөрүмдү карасаң, Алды нотацияны. Интересно. Барып башка жака окучу. Жүрсөң анда, окуп келем мен сага. Жүрсөң, сүйлөшөйүн. Бар, өзүң чыкпай эле кой, Адилет. Адилет, чыкпай эле кой. Постоянно ушундайсың, койчу. Жок, кандай коесуң? Адилет, чыкпай эле. Жүрсөң, сүйлөшөйүн. Жөнчү. Эркексиң? Байке, мен сиз менен урушайын деп, жаман оюмда келген жокмун. Если мындай болорун билгенде, мен келбейт болчумун сизге. Отурчу, отурчу. Баланы алчы, бала, жүр, жүр, алчы. Адилет. Жүрсөң. Адилет, эмне көрсөң берди, азыр турчу, Адилет. Эмне деп атасың? Өтүнүчүм, байке. Кандай кызганчак экенсиң? Кызганчак экенсиң, иә. Кызганган кандай болот? Кечирип коюңуз, элден келсе, кечирип. Алып барасыңбы? Тастасы эле момун айтчы, момун монча алып барам, момун алып Эми барам. Сиздер мени алып баргыңыз келсе, байке, мен эми аябай болсоңуздар, мейли, мен сиздерди коюңуздар, бекерге алып барып берейин, чисто өзүм алып. Бекер, бекер, бекер алып барбай болот. Эмне болуп атат деп, буягы эмне урушуп атат, буягы эмне урушуп атат деп. Ой, мен таң калгам да, эмне болуп атат деп эле, эмне кызганып атат деп өзүм эме. Болду, болду, тойдо бекер алып барбай. Бекер алып барбай. Мен бекер алып барсам, алып барып берейинчи. Кандайсыңар? Это салонго барган ыраазычылык. Салон аты? Алтын Чач, э? Алтын Чач. Алтын Чачта ыраазычылык. Рахмат, урматтуу коноктор, урматтуу меймандар. Алтын Чачка. Здорово экен просто. Жетпей койду. Ал бала деле мындай здоровый болгондо мен келбей эмесмин. Кичинекей эле келдим да. Алтын Чач чачтырачына, сулуулук салонуна ийгилик каалайм, ийгиликтер болсун, ар дайым жакшылыктардын үстүндө жүрүңүздөр, жаңы жыл жакшы жылдардан болсун, баарыңыздарга ийгилик. Кудай буюрса, ушул Алтын Чач немеси, салону өзгөчө, кудай буюрса, 2021-жылы кайра кайра акча санап, бармагы ооруп, жүрөгү ооруп, акчасын үйүнө батыра албай, мени чакырып бери, кыскасы, ушундай эле боло берсин ушул. Потолок тешип. Мен эметип баштадым да, эч болбосо эми аябай эжем эшик кагып атыптыр. Эже, ушундай мен каалап атып, бесплатно алып барып берейинчи анда. Ой. Эртең чыккандар, эми кызып келаткандачы. Эми келатат, бир аз коюп салып. Дагы эле алып барып бератканчы. Ошо. Жок, мен ойлодум да, что-то прям деп. Что-то ойлоп, пранк болсо, ушинтип мындай нереальный пранк го деп ойлонуп коем, эмне бул депчи. Камераңарда көрүнүп калды го. Андай айтып алды. Мен жок, эми мен көргөм да, мен муну фотону. Мына, урматтуу туугандар, бүгүн Алтын Чач сулуулук салонуна келип, чачыбызды жазарттык. Кудай буюрса, өзгөчө сонун салондордун бири. Мүмкүн болсо, сиздер дагы келсеңиздер же тамада Кылыч уулу Адилеттин атынан келдик деген болсоңуздар, сиздерге сөзсүз түрдө скидкасы болот. Андыктан Алтын Чачка келиңиздер, өкүнбөйсүздөр. Кыскасы, суп сулуу болгон кыздар иштейт. Сонун барбершоп, Алтын Чач салону. Күтөбүз сиздерди.